Мен ойлойм, агайдын сиздердей, биздей күйөрмандары барда агайдын экинчи өмүрү улана берет деп. Анан ошол жерде китеби жөнүндө айтсам, китебин сурагандар болуптур. Мен ошол видеонун астына дагы номерлерди калтырганмын, ушул видеонун астына дагы номерлерди жазып коемун. Ошол номерлерге байланышсаңыздар, WhatsAppтан жазсаңыздар болот. Кайсы жерден, кандай кылып алууну маалымат аласыздар алуу боюнчачы. Анан агайдын китебинин аты «Очоктогу от» да. Анан «Очоктогу от» деген дагы ыры бар. Ал мындай: Ата, апа, силер мени кечиргиле, кечиргиле, үйдүн кутун, берекесин кетирдим. Миң алекет азапка түшүп келем, кара кулпу илбеш үчүн эшигиңе. Кайрылып кайра үйүмө бара албадым, барсам да байыр алып кала албадым. Силер мага калтырган очогуңар силер бардай табын күчтөп жага албадым. Өзүңөр жок, ошол очок дымыгансыйт, кыш ызгаарын бороон үйлөп уулугансыйт. Жан үрөп, бар күчүмдү жумшасам да, үйдүн ичи араң араң жылыгансыйт. Агай ушул Чүй облусунун Ысык Ата районуна караштуу Алмалуу деген айылынан болгон. Анан өзү ушул шаарда жашап, ата энесинин үйүндө кала албагандыгы үчүн бир күнөөлүүдөй сезген учуру болчу окшойт. Мен ушул ырдан ошол нерсени байкадым.